Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Республикалык штабтын пресс-бордунда саат 12:00 белгиленген Саламаттык сактоо министрлигинин брифингин баштайбыз. Республикалык штабтын пресс-борборунда бүгүн Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин штабынын башчысынын орун басары Момбетов Касымбек Бейшенбекович болмокчу. Басма сөз жыйынды Түз ободон ЛТР, КТРК, Ала тоо 24, Пирамида, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, Азия ТВ телеканалдарынан, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Менкый ЛФМ радиолорунан, Кабар улуттук маалымат агенттигинен, ЛТРдин YouTube каналы жана Facebooктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Бүгүн сөз Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал тууралуу болот. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем наш брифинг заместителя главы штаба Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Момбетова Касымбека Бейшенбековича. Речь сегодня пойдет о эпидемиологической ситуации в Кыргызстане на сегодняшний день. Прямой эфир можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала тоо 24, Пирамида, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, Азия ТВ, радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Менкый ЛФМ, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, Биринчи радио. Касымбек Бейшенбекович, вам слово. Спасибо. Здравствуйте. За сутки по республике зарегистрировано 13 новых случаев заражения коронавирусом. В том числе в городе Бишкек 1, Нарынской области 3, Исыкульской области 2, в Чуйской области 1, Ошской области 5, Джалабадской области 1. Таким образом, всего на сегодняшний день, 31 марта, всего по республике подтвержденных случаев 107, из них в Джалабадской области 51, Ошской области 28, Чуйской области 4, Баткенской области 1, городе Ош 9, городе Бишкек 8, Нарынской области 4 и Исыкульской области 2. Все они, естественно, госпитализированы. Из зарегистрированных положительных случаев 58 женщин, 49 мужчин. Если мы распределим зараженных лиц по возрасту, к сожалению, увеличивается количество инфицированных детей. Всего их 11. Это имеется в виду возраст до 15 лет. И до года 2 ребенка. Лиц пожилого возраста 31. По поводу наших госпитализированных больных. 3 находятся в тяжелом состоянии. Из них 2 в стабильно тяжелом состоянии. Они находятся на лечении Наукатской территориальной больницы. 1 больной находится в Ольской областной клинической больнице. В крайне тяжелом состоянии он находится на искусственной вентиляции легких. По поводу исследований. Всего с начала вспышки проведено 8186 исследований за сутки. 777 исследований на коронавирус. По поводу обсервации. Всего по стране за все время было изолировано 5638 человек. Из них отпущено уже под домашнее наблюдение 3870 человек. В настоящее время на обсервации находится 1592 человека. По поводу контактных лиц, здесь очень большая работа проводится по их выявлению, обследованию и дальнейшему наблюдению. На сегодняшний день контактных лиц 5771 человек. В том числе мы их делим на 2 категории. Близкие контакты, семейные контакты. Их 1561 человек. Контактные лица уже 2 категории, немножко удаленные контакты, другие, 4210 человек. И здесь я хотел бы особо обратиться к нашим телезрителям с просьбой большой. Если взять анализ за последние 2 дня, у нас 23 новых случая. 10 человек было вчера, сегодня уже еще 13 добавилось.
Из них только 4 случая являются завозными, то есть лица, которые пересекли границу нашего государства. Остальные 19 человек, это контактные, они уже заразились уже внутри нашей страны. То есть это местное заражение. Получается такая картина, что наши медицинские работники, рискуя здоровьем, жизнью, добились. Вчера вы уже информацию получили, что 3 человека уже выздоровели, выписаны домой. И в это время мы уже получаем, вот, к примеру, за 2 дня 15 случаев в 5 семейных очагах. То есть, к сожалению, наши граждане где-то они не полностью соблюдают все меры на домашнем, изолированном, семейном карантине. И что вот особо беспокоит, это то, что заражаются дети. По поводу работы сейчас вот с населением. Мы сейчас во всех областях, независимо от того, какая там эпидситуация, уже запустили 257 мобильных бригад медицинских работников. Туда входят специалисты центров семейной медицины и эпидемиологи. Они со всеми лицами, которые находятся на домашнем карантине, встречаются, проводят их обследования, если нужно клиническую симптоматику, и если есть необходимость, они их направляют в стационар. И здесь вот нам нужна помощь, чтобы вот наши лица на домашнем карантине, их соседи, чтобы вот общение, контакты минимизировали или вообще прекратили. Были очень много вопросов насчет того, что медицинские работники не могут доехать до места работы и обратно домой. С каждым днем эта цифра увеличивается. На сегодняшний день 797 единиц автотранспорта уже нами обеспечены. Спасибо международным организациям, органам местного самоуправления. Этот процесс изо дня в день нормализуется. Очень много вопросов насчет того, что как мы готовы сейчас вот к возможному увеличению количества инфицированных. Система здравоохранения готова. Есть резерв коек, подготовленные специалисты. Наши специалисты работают по самой современной, ВОЗовской уже одобренной Всемирной организации здравоохранения клиническому руководству. Мы первое клиническое руководство уже запустили, уже в сети. Буквально сегодня-завтра мы уже обновленную новую версию с учетом последнего международного опыта уже запустим. 180 человек, медиков, они уже готовы добровольцами выехать в любой регион, чтобы оказать уже помощь местным медицинским работникам. По поводу медикаментов. У населения есть вопросы, конечно, насколько мы готовы. Мы готовы на ближайшие уже, я имею в виду, что недели у нас 3-месячный запас медикаментов в лечебных организациях имеется. По поводу зараженных, там есть специальные препараты, называются антивирусными. Есть в наличии, и мы еще работаем с международными организациями, они нам обещают в этом отношении помочь. Средства индивидуальной защиты. В первую очередь все медики, которые работают в очагах, кто работает уже в стационаре, они обеспечены полностью. Остальных мы по мере возможности ежедневно дооснащаем. По поводу, получается, качества тест-систем. Есть единичные случаи, когда вот за границей возвращают тест-системы, они недостоверны, у нас такого вопроса не стоит. Все тест-системы, которые к нам поступают, они контрольный уже период проходят, мы обязательно их проверяем. У нас есть эталонные тест-системы. Мы проверяем, только потом уже их мы запускаем. Насчет случаев инфицирования медицинских работников, которые работают в очагах. Ни одного случая, к счастью, инфицирования у нас в республике не зарегистрировано. Их нет. Мы не скрываем, мы работаем открыто, прозрачно.
Вся информация, которая поступает по линии штаба Министерства здравоохранения, она абсолютно достоверная. Урматтуу телекөрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүнкү күндө бир сутканын ичинде Кыргызстанда 13 жаңы коронавирус оорусуна учурлар катталды. Анын ичинде Бишкекте 1, Нарын областында 3, Ысык-Көл областында 2, Чүй областында 1, Ош областында 5, жана Жалал Абад областында 1 киши катталды жаран. Жалпысынан Кыргызстан боюнча 107 учур жаран ошо коронавирус менен катталган. Анын ичинен Жалал Абад областында 51, Ош областында 28, Чүй областында 4, Баткен областында 1, Ош шаарында 9, Бишкек шаарында 8, Нарын областында 4, Ысык-Көл областында 2 киши катталды. Аларды бөлүштүрсөк, 49 киши эркектер, 58 киши айылдар болуп атат. Жашына бөлсөк, 11 жаран 15 жашка чейин балдар, анын ичинен 1 жашка чейин 2. Азыр жанагы ошол бардыгы 107 киши ооруканаларга жайгаштырылган, жаткырылган. Анын ичинен бүгүнкү күндө 3-ө оор акыбалда, 2 стабилдүү десек болот, Ноокан аймактык ооруканасында, бирөө Ош областтык бириккен ооруканасында, ал кишинин акыбалы өтө оор. Атайы жанагындай ИВЛ аппаратына ал кишини коштук. Ана коронавирустун жана кырдаалы башталган бери 8186 изилдөө, тест изилдөө анализдер жасалган. Анын ичинен бир сутканын ичинде 777. Обсервация ошо чек-арадан келгендер 5638 башынан болгон. Анын ичинен 3870 үйлөрүнө уже чыгып кеткен. Бүгүнкү күндө 1592 киши обсервацияда жатат. Анан кийин жанагындай оорулуу менен байланышуу жарандардын саны жалпы 5771 киши катталган. Анын ичинен жакын катнаш жанагындай үй бүлөлүк жакын туугандар бардыгы 1561 киши биздин көзөмөлдөө. Андан тышкары экинчи категориядагы байланышуу жарандардын саны 4210. Бул жерде мындай атайы суранат кетет элем ошо биздин телекөрүүчүлөрдөн. Биз азыр 2 күндүн ичинде салыштырмалап алсак, 10 киши кечээ, 13 киши жаңы учурлар катталып атат. 23 кишинен 4-ө сырттан келген коронавирус деп санасак болот да. Калган 19 өзүбүздүн ичинде ошол жанагындай байланышуу режимин сактанбаган, колдонбогон себебинен өзүбүздөн чыгып атат. Биздин медициналык кызматкерлер ушундай кыйынчылыкка карабастан иштеп атышат күнү-түнү. 3 кишини кечээ ооруканадан дарылап чыгарышты. Бул жерде болсо 4 бала 2 сутканын ичинде чыгып атат, плюс болуп туруп. Андан тышкары 5 үй бүлөдө 15 жаңы инфицированный адамдар 2 сутканын ичинде пайда болуп атат. Бул себеп эмне болуп атат? Себеп жанагы карантинди колдонбогон үчүн ушундай бизге мындай күч, бизге кыйынчылык алып келген ушундай окуялар пайда болуп атат. Биздин тармак боюнча Кыргызстан боюнча 257 мобилдик бригада иштеп атат. Аларга эми жардам бергениңер бардыңар эле ошо жанагындай изоляцияда жанагы өзүнчө обочолонуу режимде
турсаңар биз үчүн чоң жардам болот. Андан тышкары айтып кетсем, мына көп суроолор болуп атат, медицина кызматкерлер жумушуна бара албай атат, кайра үйүнө жеткизе албай атат деген күндөн күнгө бул көрсөткүч өз калыбына келип атат. Бүгүнкү күндө 797 автоунаа бекитилген, дагы муну көбөйтөбүз. Андан тышкары жана өзүм барам, жардам берем деген медицина кызматкерлери бүгүнкү күндө 180. Ал өзүнчө бир топ болуп, алар күндөн күнгө Кудайга шүгүр көбөйүп атат. Бир топ суроолор болуп атат, жанагындай дары-дармектер барбы, жетеби, медицина аппаратура кандай акыбалда, бардыгы күнүгө жанагындай бул маселелер боюнча көп иштер, жумуштар жасалып атат. 3 айга жете турган дары-дармек складдарыбызда бар, ооруканаларда бар. Атайы коронавируска ушу жанагындай катталган ооруларга антивирусный терапия деп коебуз. Анында азыркы мындай эң керектүү дарылар бардыгы бар, дагы эл аралык коомчулук менен сүйлөшүүлөр болуп атат. Андан тышкары медицина кызматкерлери ооруп атыптыр, ушундай болуп атыр деген сөздөн алыспыз. Бир да Кудайга шүгүр бүгүнкү күндө бир да медицина кызматкер ошол ачактарда иштеген эч ким ооруган жок, эч кимде жанагындай тесттери аныкталды, положительный экен деген андай эмелер жок. Расмий түрдө кабар берип атам. Биз берип аткан маалымат тунук, толук. Бул жерде биз жанагындай катып атат, мындай кылып атат деген сөздөрдөн алыспыз. Рахмат. Касымбек Бейшенбекович, экспресс тесттер боюнча айта кетесизби? Экспресс тесттер жанагы сапаты кандай деген сөз болуп атат да. Мындай болуп атат, жанагы бул маселени Белоруссия бир мамлекеттин эмесин тесттерин кайтарды деген бизде андай жок. Тесттер келген экспресс тесттерди. Алар бардын биз жанагындай эталонный, контрольный тестирование деп ПЦРге текшерип, андан кийин гана иштетебиз. Эгерде мүмкүн болсо, орусча ушуну айтып бериңиз. Есть вопросы по качеству тест-систем. Все экспресс-тест-системы, они проходят у нас лабораторный контроль. Обязательно первые образцы перепроверяются, только после этого мы запускаем работу. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин штабынын башчысынын орун басары Мамбетов Касымбек Бейшенбекович болду. Биздин бүгүнкү брифингти Түз ободон ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, Азия ТВ телеканалдарынан, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Мин Кыял ФМ радиолорунан, Кабар улуттук маалымат агенттигинин, ЛТРдин YouTube каналы жана Facebooктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп угалдыңыздар. Бүгүн Кыргыз Республикасындагы эпидемиологиялык абал тууралуу сөз болду. Уважаемые телезрители, радиослушатели, в пресс-центре республиканского штаба сегодня у нас был заместитель начальника штаба Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Мамбетов Касымбек Бейшенбекович. Прямой эфир вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, Азия ТВ, на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Мин Кыял ФМ, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, Биринчи радио. Спасибо.